Кыргыз баласы үчүн болсо үй жашай турган үйү да. Мурун илгертеме келаткан бул үй кадимкиде. Баягы союз мезгилинде. Бул кыргыз үйлөр калып калган да. Анан кийин болгондо жанагы фабрикадан чыккан жасалгасы жок кара кийиз менен чабанский үйлөр эле болуп калган. Менин атам кыял бирикме кол өнөрчүлөрдүн. Союз кезинде эле барбарчы. Ошондо иштечи боз үй жасап. Таасири эми ошо атам дагы өз атасынан үйрөнүп калыптыр. Анан кийин улап өзү жасап, анан жоготпой кармап келиптир да. Кызылтууда ошо биздин айылда бир эки эле киши жасачу, ошонун бирөө менин атам болчу. Жасалган үйлөр жок ал убакта. Баягы эл дагы көп кызыкчу эмес үйгө. Менин чоң атам кордоп койчу экен, яма казып коюшуп, анан ямага баягы кыктарды муз алып толтуруп алышып, анан өрттөп күйгүзүп чоктонтуп, анан кийин ошого салып иштечү экен. Кийин анан кыкка көмүп иштеп калышты. А кыкка көмүп иштеп калганда мен өзүм да иштедим кыкка көмүп. Баягы кашарлардан колхоздун малын койлордун кыгын чогултуп келип, аны ачытып суу куюп, анан кийин ошого салып, анан жаштык иштеп калдык. Анан кийин баягы союз тарап колхоз жоюлуп мал жоголгондон кийин эмне менен жебеш керек, анан пар жасап чыктык. Пар менен иштей баштадык. Азыр жасалган боз үйлөрдүн биз парга жасайбыз. Бул пардыкы пайдалуу жагы иштеген адамга ден соолугуна зыяны жок экен менин өзүм байкоошумча. А качество жагына таасири жок анын пардыкы. Жыгачты эметип калат, кичине бошураак кылып. Кыкка жасалган үй аябай бышыгый болот. Себеби баягы кыктагы өзүнө керектүү нерсенин баарын жыгач баягы сойлотуп салгандан кийин кыкка салып коюп бир 5-6 саат кыктын ичинде турат да примерно. Анан ошол убакта сиңирип алат экен жыгач. Анан кийин ошол бышыктыгы болот экен, курт жолобойт дагы. Ошол жагы жакшы. Мен негизи сыймыктанам ушул боз үй менен ушул иштеп калганыбызга. Балдарыбыз дагы, кыздарыбыз дагы ушул өнөрдү улап келатышат бизден кийин. Ушуну калтырбай, өчүрбөй келатабыз. Ушу жолдошум дагы ушу канча жылдан бери ушул боз үй менен келатат. Эки жака барып ушуларды үйрөтүп, боз үй боюнча көптөгөн ушул жердеги айылдагылар келип үйрөнүп кетип атышат. Балдары үйрөндү, эми балдар жасап балдар дагы башка бир балдарга ушу устат болуп аларга үйрөтүп жүрүшөт. Эми бул боз үйдү болсо өзүмдүн апам да иштүү киши, кайненем дагы ушул боз үйдү мен келген жылдары ушул боз үйдүн кийиздерин жасап коюптур. Ушул боз үй көтөрөбүз деп жетпеген кийиздерди жасадык, даярдап анан ушул боз үйдү көтөрдүк. Бул эми бул биз бул ишти боз үй боюнча 95-жылы баштаганбыз. Ушул Англиядан бир ушу музейге коебуз деп кол өнөрчүлөрдү ушу изилдеп жүргөн Динара Чочунбаева ушул айылга келип кол өнөрчүлөрдү издеп тандап бир 3-4 кишиникине барып анан ушу бизге келип анан бизге заказ берген. Анан Англияга бул боз үйдү накта кылып жасадык да. Алар айтышты ушу накта кыргызча болсун деп. Анан боочуларынын баардыгы тең ийрилген, жиптен ийрилген, колго ийрип анан ошондон боеп боек эмелердин баарын тең колго согуп кийиздерин дагы колго жасап баардыгы ушуса натуральный болгон да. Жыгачтары дагы мисалы үчүн азыр жыгачтарды деген краска менен боесок, биз ал кезде ушу мен өз колум менен сырдап бердим койдун канына тиги жошоону аралаштырганда баягы кетпей көпкө чейин сакталып турат экен да. Анын үстүнө курт да түшпөйт дейт. Ал ошол жошоонун өзүн сыйпаганда бирок жукма болуп калат экен. Ошондуктан тиги илгеркилер ушу канын кошуп жасачу экен. Анан биз дагы ошо аталарыбыздан апаларыбыздан угуп ошондой жасадык да. Бул жыгачты тандай билиш керек да негизи уста жасап атканды. Квадрат эле жыгач болсо эле тал болсо эле анын баары жарай бербейт да. Талдын түрлөрү көп, анын кайсынысы жарайт ошону билип, анан бышкан убагын билип жыгачтын ошого жараша менен иштелет. Кээ бирөөбүз жыгач шалекте колго тийген талдар менен жасайбыз. Анан кийин ага жана курт бат түшөт, анан сынма болот, качествосу жок болот да. Торгөз деп айтылып калган себеби
Керегенин көздөрү бол клеткаларда жешрак болот. Анан ууктар жеш турат. Бул төргөз кышкы үй болгон экен. Илгери бая там үйлөр жок. Анан боз үй менен кыштап чыгып, анан ошондо эки кат кийиз жабылып. Бая кар жааганда кар көтөрүмдүү болсун деп ууктар жеш болуп, ошончунан төргөз. А желгөз дегенибиз бул жай күй экен. Жайлоого көчүп койгондо жеңилирээк болуш үчүн керегенин көздөрү кененирээк болот. Анан кийин баягы ууктун саны аз болот, канча жүк жеңилдейт. Анан ошого жараша анан кийин баягы көчүп конгонго ылайыктап анан жасалчу экен. Анан кийин баягы тор көз, жер көздүн экөөнүн ортосунан үй чыгарып, анан ошону менен кетти. Орто көз болуп азыркы үйлөр ошондой кетет. Биз тал менен иштейбиз да. Биз көпчүлүгү турпан тал менен, ак тал, сары тал, жапан талдар менен иштейбиз. А бирки кара тал, көк тал, сөгөт деп коебуз, ошолор менен иштебейбиз. Алардан жасаса да болот, бирок качествосу жок. Кийинки алган кишилерге дагы убал, мындайча айтканда, бир жыл урунат, эки жыл урунат, андан кийин анан курт жесе, жасынып калса ал болбойт да. Үй жакшы жасалса түндүккө чыгып кетет, баягы бир эки уук менен басып кетет өйдө чыгып, ылдый түшүп кетет, ар кандай эле да. Баягы ошон үчүн жанагы бышык жасалган үйлөр жана торгөз деп айтылат. Жанагынча салмактагы кийизди, кышында жанагынча калың карды көтөрүп аткан ойлоп көрбөйсүңөр. Анан кийин канча тоннаны көтөрөт. Кээде бул там үйдүн шыйпырды эле көтөрө албайсың коет да. А караганда боз үй ошончо салмакты көтөрүш деле оңой эмес да. Бышык болуш үчүн боз үйдү кийизин колго жасаш керек. Мисалы үчүн азыркы жасап атышат, бирок алар деген ортосуна кара жүн салбайтын. Мурун биздин апаларыбыз ушундай бышыктап жасачу экен, тиги кара жүндү ортосуна салышчу экен. Биз азыр ушул методду колдонобуз да, астыңкы бетине ак салабыз, ортосуна кара жүн салабыз, анан кайра ак жүн салабыз. Мына ошондо абдан бышык болот экен. Жылчык да болбойт. Бышык болуп бир жакшы урунса, бир 10-15 жыл жакшы урунулат да. Жакшы сактап, жакшы эме кылса, аны бул чечкенден кийин күбөдөн сакташ керек. Арасына баягы күбөгө каршы дары дармектерди арасына аралаштырып уруп, анан сактайбыз ошо кышында бир өзүнчө бир жерге коюп, жаан чачын тийбегендей кылып. Анан биз бир мисал үчүн бир үзүккө бир 14-15 килодон салабыз үзүктүн өзүн эле. Туурдукка бир 11-12 килодон салабыз баягы бышык болуш үчүн, жаан чачын кирбеш үчүн. Анан бул өрмөктөрдү дагы колдон келсе колго ирилген жиптен жасалган жакшы болот да. Себеби алар бекем кармайт, бекем да болот, бышык да болот. Азыркы учурда көпчүлүгү синтетика болуп калды, эми жарымы синтетика, көпчүлүк эмеси. Анан алар болсо баягы чоюлма болуп бошоп кетет да. Боз үйдү бекем кармап туруш үчүн ушундай бышык колдон ирилген жиптер жакшы, бекем кармайт, жылмышып кетпегендей кылып. Сырткысын аркандан ишкен жакшы болот. Көпчүлүгү бул жүндөн болсо кичине эме болуп кетет, жүн бошотуп ийет. Топоздун кылынан ишиш керек да, колдон келсе топоздун кылынан ишкен жакшы. Жээктерин, ууктун боолорун, сырткы боолорду ошо кылдан жасаган жакшы да, бекемдеп. Ички жасалганлар болсо ошо термелерди баягы колго өзүбүз куруп алып өзүбүз теребиз. Бул боз үйдү жасаш бир кишинин колунан келбейт, ошон үчүн бир 5-6 киши иштейбиз. Бирөөбүз чачысын согобуз, бирөөбүз жабык башын жөрмөйбүз. Ошо аларды жасап алып колго жасайбыз өзүбүз дагы. Анан аларды өзүбүз колго боебуз, өзүбүз бычабыз, өзүбүз ийлип алып ошо кармайбыз. Бирөөбүз чийди кармайбыз. Ошентип ушул боз үйдү көтөрөбүз. Чогуу чаран бир кишинин колунда жасаш үчүн ал бир киши бир жыл, эки жылда араң көтөрөт. Ошондуктан биз 5-6 мындай 10 киши менен иштешебиз. Өзүбүздүн иштей турган аялдарыбыз бар, өзүбүздүн бир топ болуп иштеп жүрөбүз. Баягы боз үйдүн ичине тегерек шырдактар жасалып калды. Ошол тегерек шырдактарды жасап жүрөбүз. Себеби беркиндей шырдак салганда баягы ыңгайсыз болуп эле 4-5 шырдак салынып калат экен. Анан бул тегерек шырдак салып койсо жакшынакай көрүнүп, ага ирээти менен жакшы болуп калат экен. Көпчүлүк азыр ушундай тегерек шырдакка өттүк да, ошо боз үйдүн ичине. Азыр дагы ушундай шырдакчаларды көп алышат. Көпчүлүгү ак карадан ушундай өңдөрү мындай боелбогондорду алышат. Биз дагы ушул аракет кылып атабыз, ушу боелбогон накта таза натуральный ушу өңдөрдөн жасаганга.
Барын кол менен иштеген кыйынчылык болот экен. Анан акырындагынан кийин машинка алдык, жүндөткөн. Анан кийин ийиз жасаган машине, улам тепкилеп жасаганга, улам балдар чакырсаң, балдар чыдабайт. Киши күчү жок болуп калат экен. Анан койдогонан кийин ийиз тепкилеген машине жасадык. Ошентип эле акырындан баары эле ордуна келди. Сабалган жүнгө караганда тытылган жүн менен жасалган кийиздин айырмасы болот экен. Тытылган жүн менен жасалган кийиз сулуу түшөт экен. Тепкилеген машина болсо анда да айырма бар. Машинеден чыккан кийиз дагы сулуу түшөт, бышык болот. Буттан көп өзгөчөлүгү бар. Негизи бул көк деп коебуз, чылгый тери. Уйдун териси кетет, бышыгыраак болот, топоздук колдонулат. Сууга жибитесиң терини. Жибитип туруп анан тилип алып, ичке кылып баягы чактап. Анан кийин көктөйбүз. Анан кийин көктөгөндө баягы көктөл кургагандан кийин мыктан бийик кармайт бул. Катып калат да чыкпайт, чече албайсың кайра. Чечиш үчүн анан булук сууга салып жибитип анан чечесиң. Ансыз чече албайсың. А кайыш жарабайт, кайыш уже ийиленип жумшарган эме да, ал кичине эмес эле чечилип кетет. Чийдин максаты бул деген бир чети формасын кармайт да, экинчи чети баягы курт кумурска, жылан бакка кирбеш үчүн керегенин астында тиги сойлоп ошондон сактайт экен. Анын үйрөнгөн сыяктуу менин эки уулум бар. Эки уулум да мен эмне иштесем кичинекей кезинен кармалашып кошоп эметишип жүрүшүп эле алар да үйрөндү. Андан сырткары бир топ балдарды окутуп чыгардык, кандай жасалат, кандай кылат. Жыгачты ийгенде бул ийгүүнү мато деп коебуз биз. Ошо матону кайсы жерин кандай маташ керек, ир жыгачты кантип түзөш керек, канча эмеде коюш керек, анын баары акырындап баягы күндө кармалашып атышып анан айтасың, окутасың, анан ошентип эле азыр балдар иштейт. Венгрияга бардым, алар өздөрү келип усталардан тандап жүрүп алып кетти. Венгрияга барып Европадан 4-5 мамлекетинен келишти чогулушуп, анан ошолорго бозу кантип жасоо, кантип эметишин үйрөттүк, окутуп. Биз өзүбүз боз үйдү негизи аябай баалайбыз да. Ушу тетиги келаткан нерсени биз калтыргыбыз келбейт, биздин балдарыбыз дагы ушул боз үйдү улантып кетишсе деп ойлойбуз да. Бизден кийин ушу балдарга өткөрүп, балдар болсо балдарына өткөрүп берип, канча жылдан бери ушу боз үй жасалып келатат, ушул боз үйдө жашап келишкен биздин ата бабалар. Ошондуктан биз бул боз үйдү абдан сыймыктануу менен баалайбыз, барктайбыз. Аталарыбыздын колу тийген, апаларыбыздын колу тийген ошолордун эмгегин талаага кетирбей, сактаганга аракет кылабыз.